Салмактар урматтуу көрүүчүлөр, Орусия мигранттарга карата алардын укугун чектеген, алардын адамдык арнамысына шек келтирген мыйзамдарды жана чечимдерди кабыл алууну улантууда. Бул ошол эле эгер жаңдан Орусиянын жарандыгын алган мигранттардын аскер кызматын узартуу, аларды өлкөдөн чыгарууга болгон кенен укуктар полицияга берилген жана ошол сыяктуу эле Сахаров борборундагы мигранттарды убактылуу кармоо борборундагы кыйноолор жөнүндө сөз болуп атат. Биз бүгүн ушул Орусиядагы негизи эле мигранттардын абалы, алардын укугун кандай коргосо болот, негизи эле Орусияда калууга кыргызстандыктардын кандайдыр бир себептер барбы? Ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы, укук коргоочу Турсунбек акын болмокчу. Турсунбек агай, саламатсызбы? Саламатсыздар. Алгач эле суроо, негизи бул баарыбызга мындай маанилүү болгон нерседен баштасак, бул ошол эле Орусиянын жанагы иликтөө кызматынын башчысы Бастыркиндин айткан сөзү. Бул биз жанагы борбор азиялык мигранттарды кантип өлкөдөн чыгаруунун жолун таптык. Бул ошол, эгер аларды үйүнө кеткиси келбесе, анда аскерий кызматка алып кетип атабыз. Азыркы учурга чейин 30 000 киши ушундай жол менен кармалды деген маалымат берди жакында өткөргөн маалымат жыйынында. Бул ушул жөнүндө сиздин комментарийиңиз кандай? Бул канчалык Кыргызстандын жарандарына тиешелүү, канчалык адам укуктарына туура келет? Негизи эле ошентип башка өлкөнүн жарандарын мындай кармап алып көчөдөн анан аскерий кызмат өтөөгө жиберүү канчалык туура? Эми баягы Кроки Ситидеги окуядан кийин, кайгылуу окуядан кийин 145 ашуун адам курман болду. Ошондон кийин Россиянын кээ бир саясий күчтөрү, кээ бир мамлекеттик органдын өкүлдөрү, депутаттар, кээ бир жанагы сиз айткандай кээ бир саясатчылар ушул ушундай бир жаман жолго түшүп алышты да. Эмнеси болсо дагы ошо борбордук Азиядан келген мигранттарды, башка өлкөлөрдөн мигранттарды Россиядан чыгаруу, алардын укугун тебелөө, аларды кандай гана жол жөнүнөн болсо дагы Россиядан башка өлкөгө кууп салуу деген бир жолго түшүп алышты. Бул эми жакшы жол эмес, бул адамдын укугун тебелеген жол. Анткени башка өлкөнүн гражданин башка өлкөнүн жаранын Россияга эч качан башка өзүлөрүнүн Украина менен согушуна жиберүүгө моралдык дагы, мыйзамдык дагы, конституциялык дагы укугу жок да. Анткени акысы жок. Анткени биздин жарандар же борбордук Азияны барган жарандар өзүнүн өлкөсүнүн гана ортосунда болгон согушка катышса болот, жаран катары анан аларга барганга болбойт. Эми контракт иретинде кетсек ал башка маселе. Ошон үчүн ушундай бир азыр Россиянын бийлиги, мына Путин баштаган бийлиги, жанынан гана астындагылар, премьер министри же спикери, кээ бир Кыргызстанда ошол Россиядагы бир өтө салауаттуу саясатчылар борбордук Азияга каршы дегенден алысында сүйлөшүп келдим, өзүңүз көрдүңүз. Алар уже дагы эле болсо борбордук Азия бизге керек. Анткени өзүңүз көрүп атасыз, Россия санкцияга түшүп калгандан бери өзүнүн саясатын ушул чыгышка бурду да. Эми биздин Азия өлкөлөрүнө бурду, анын үстүнө борбордук Азия өлкөлөрүнө буруп атат, Чыгыш Азияга, Южная Азияга, башкага. Ошон үчүн азыр эгерде биз менен мамилесин такырлап бузуп алса, биз менен бузуп алса, анда Россиянын абалы өтө оор болот. Ошон үчүн саясий жетекчилиги бизге каршы дээрден алысмын, бирок жанагы сиз айткан сыяктуу адамдар бар, буруктукка берилген, популизмге берилген, өтө недальный вид дегендей алысты карап нурдуланышууну көрө албаган, мына ушундай алар бизде деле бар деп атат. Ал Кыргызстанда ар бир өлкөдө ошондой адамдар бар. Мына ушундай гана баягы близорукость адамдардын гана жүргүзгөн саясаты да. Бирок ошол бирок биз эми бул дагы коомдукту түзөт, бул дагы жаман абалды түзөт, мигранттардын ортосунда паниканы туудурат, эл арасында бир мүдүргүчөлүктөрдү пайда кылат. Бирок азыр дагы кубана турган нерсе Кыргыз Россиянын саясий жетекчилиги биз менен, мигранттар менен, Кыргызстан менен, борбордук Азия мамлекеттери менен такыр эле мамилени үзүп салбай кайрадан бизге ыктап турганы мына кичине мындай эметиш керек да, баалашыбыз керек да. Бирер жактуу бир эки жетекчинин, бир эки саясатчынын
Айтқанымен де бір жиынтық шығармашылық керек та мындай жерде да. Анан ошол эле учурда бул жанагы милицияларга, полиция, Россиянын полиция кызматына дагы ошол мигранттарды өлкөдөн чыгарып салууга болгон укук бергендиги боюнча мыйзам долбоору ал жакта талкууланып баштаганда биздин өкмөт башчысынын орун басары Эдил Байсалов, вице премьердин ролун аткарган Эдил Байсалов да айткан, бул эгер ушундай улана берсе Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигинде болгон катышуусунун жүйөсү негизи эле калбай калат депчи. Себеби дегенде биз билебиз 2014-13 жылдары бул Евразия экономикалык биримдигине кирип атканда жанагы негизги мындай бир аргумент катары ушул биздеги Россияда иштеген жарандардын укугу тебеленбесин деп киргенбиз деп түшүндүрдү да. Ушуга кандай карайт элеңиз? Негизи эле Кыргызстанда азыркы учурда ошол Россия менен болгон ар кандай уюмдарда биримдиктерде согуу болуусунун улантуунун бир кайсы бир жүйөлөрү аргументтери барбы? Мен ошо сиз айткан иске салган вице премьер министр биздин жетекчилерибиз бул Эдил Жолдубаевич дагы ага чейин дагы айткан. Биз ошо ЕСКЕ кергенден кийин Кыргызстандан барган мигранттардын укугу бардык жагынан корголобу деген сөздү айткан билесиз да. Анан эми азыр мындай дагы сөздү айтып атат. Ошо ЕСКЕнин өкүлдөрүн ошо уюмдун дагы сөздөрүн айтып атат. Ошон үчүн түрдүү пикирлер айтылып атат. Бирок биз ушу миграция маселеси боюнча өзүңүз билдиңиз мына биз мен ошо атайын Петербургга бардым, Москвага бардым, Москвага бир эмес эки жолу бардым, анан Питерге бардым, туурабы, өзүңүз баягы ошо мигранттар менен жолуштук, жетекчилик менен жолуштук, диаспоралар менен жолуштук, Россиянын жетекчилиги менен жолуштум, институт болмосу менен жолуштук, анан алар болмосу мендер кабыл алышты Петербургтан. Мына ошонун баарын карап туруп биз азыр бир эмеге берилбешибиз керек да, мындай кызуу кандуулукка жол бербешибиз керек. Анткени биздин ар бир төртүнчү акчабыз, төртүнчү сомубуз уже мигранттардын эсебинен келип турат. Азыр мына миллион жалпы Кыргызстандын башка өлкөлөрдө болгон санын белгилегенде миллиондон кем эмес деп эсептегенде, ошондо ошолордун миллион адамдын канчалаган үй бүлөсү, миңдеген үй бүлөлөр, балдары, карыган ата энелери, ошонун баардыгы ошо миграциянын аркасы менен багылып атат. Ошон үчүн Кыргыз Республикасынын жетекчилиги, биздин саясий ишмерлер, саясий президент баштап миграция өтө катуу мамиле кылыш керек да, катуу маани бериш керек. Тилекке каршы эми аракет кылынып атат, миграция боюнча бир топ аракеттер жүрүп атат. Министерство миграция дагы, өкмөт деле, премьер дагы, Акылбек Сөмүш дагы, президент дагы барган сайын жолугушуп, мигранттар менен жолугушуп, алардын маселелерин чечип берген мындай аракеттер жүрүп атат. Бул бирок бул аракеттердин баардыгы спорадический да, баягы баягы спорадический тийип качып үзгүлтүк менен ушундай ушундай эле баягы экинчи, үчүнчү, төртүнчү орунда болуп атат да. Миграция маселесин баягы биз төртүнчү, бешинчи орунга коюп койдук да, эң акыркы орундарга коюп. Анан эң биринчи баягы экономикалык иштерге көңүл бөлүп, саясий иштерге көңүл бөлүп, өз ара катнаш боюнча миграция маселесин биз артка таштап койдук. Анан азыр Кыргызстандагы эң начар министрлик бул миграция министрлиги болуп атат да. Тилекке каршы жетекчилери жаш жигит, жаш жигит кыздар экен, бирок алар менен да мен байланыштым, бирок өтө начар деңгээлдеги болуп атат да иши. Ал өздөрүнүн деңгээлдери эмес, алардын иши уюштурган ошо миграция министрлиги көп маселени чечип кетсе болот. Бир эле эме катары айтайын, сиз менен да мен Москвага барып келгенде силердин телевидениеден чыгып, сайттан чыгып, мен ошого да айтып бергенмин, сиз билесизби, өзүңүз жакшы ойлорду көрдүңүз, рахмат, аябай жакшы. Анан биз эл аралык форум өткөрөлү дегенбиз август айында, билесизби, мен баягы аябай шаттанып дегендей, аябай толкунданып, россиялыктар келе турган болду, борбордук азиянын өлкөлөрүнүн диаспоралары келет, жетекчилери келет, Кыргызстан ушу миграция боюнча лидер болуп ушу стөлдүн жээгинде өткөрөлү деп атабыз деп мен бир мындайча айтканда аябай толкунданып мактанып келдим эле да. Мына президентибиз колдойт, Ак Үй колдойт деп. Анан мен ошол маселе боюнча президентке кат жаздым атайын. Президент айтып турган экен колдош керек деп, туура Турсунбаевдин сөзү деп советтин аркылуу айтып турган экен. Мен ага сүйүнүп калдым. Анан аппараттын балдарына табыштаган экен, алар менен байланышып, анан аларды колдоп, анан министрликке айтып, миграция министрлигине, МИДке айтып,
анан иктим министрлиги дагы колдош, бир жакты колдоп сурады алар. Балки жакшы барып келдиңиз. Анан мен барып келгенде дагы ошо поездкама дагы мит айга жакшы жардам берди, уюштурганга, тозуганга. Анан алар колдоду, анан бирок мына бул миграция министрлиги бар экен, баягы өздүк самоуправление. Азыр Жылдыз Сапарбекова Полотова баштан турат экен, Дармакул деген бакыт деген жигитибиз бар экен. Ошолор эки айдан бери же бар деби, же жок деби тосуп келе жатат да. Аналар айтат, сиздерге кантип өткөрөбүз, каражатыбыз жок, мурда эле өткөргөнбүз, жакында эле былтыр өткөргөн президент катышуусунун дейт. Бул түрдөшүп турат экен. Мен айттым, айланайын, силер былтыр өткөргөндө кроп сити жок болчу. Ар бир ай сайын атып үйүн өзгөрүп атат, жардамдар үйүн өзгөрүп атат, одна полярный мында много полярный мир болуп атат, миграцияга азыр отношение өзгөрдү. Ошон үчүн муну деген бүткүл ошо борбордук азия россия деген чогуу форум өткөрөт, алар менен түзмө түз сүйлөшөлү, алар өздөрү келебиз деп атат. Десем анда каражат, анда каражат маселесин чечели, эл аралык уюмдар бар, өкмөт бар, президент бар, чечели. Аны мага койгула, ал жагында айт, анан ойлоно ойлоно деп анан бир жума мурун айттырды, кеч айттырды, жок өткөрө албайбыз депчи. Мен таң калып атам, эми мен россиялыктар эмне деп айтат? Алар менен сүйлөшүп, 3 жолу барып жолугушуп сүйлөшүп скдеген өткөрүлдү, алар сунуш берип мына ушундай кылды беле. Анан эми азыркы бийлик өкүлдөрү өздөрү ошол миграция министрлиги өзү миграция маселесин боюнча адамдардын укугун, биздин мигранттардын укугун коргош керек эле. Ошо Сахарада канча адамдардын укугу тейлеп атат, канча адамдардын укугу атат, өздөрү процесс эме кылып атат, атайын заявление кылып атат, мит атайын өкмөт заявление кылып атат, баягы нааразылык өзүнүн петициясын берип атат Россияга. Анан ушинтип аткан маалда бир аларды чакырып диалог кылып, консолидация кылып бир ушундай бир жыйын өткөргөнгө эмне эмнеси бар эле? Мен биздин уюм борбордук азияда конгресстин координатору катары бардым. Мен мурда укук коргоочу эмес, акыйкатчы эмес. Негизи вот борбордук азиянын атынан бардым, жалгыз эле Кыргызстандын атынан. Анан ушундай бир чоң форум өткөрөлдү, аракет кылса, анан бийлик ошого тосуп каршы болуп убакытты созуп 2 ай өткөрүп ушинтип атканын анан кандай түшүнсө. Бул Россия деле азыр деле алар деле биз менен душман болоюн деген жок, алар биз менен маек дешели, биз менен эме диалог кылалы, сүйлөшөлү. Анын үстүнө Тажикстандан баргандар төртөө катышып 145 адамды өлтүрүп өрттөп салса, анан аларга кандай жакшы мамиле кылыш керек? Бирок бизге деле Кыргызстанга деген алардын мамилеси жакшы болуп атпайбы? Эми азыр заявление кылып атат, өкмөт дагы, мит дагы, башкалар дагы петиция кылып атат, нааразылыгын кетирип атат. Аны дагы Россиянын жетекчилиги көрүп атат да. Анан ушинтип эле ортодогу абалда чыга берсек деле кандай болот? Андан көрө наоборот өзүбүзгө тартпайлы, тартып алардын да угалы, биздикин да угалы, алардын да претензиясы бар бизге деген. Биздин да анткени борбордук азиядан баргандар да жөн жүрбөйт экен, баардыгы көбү барып алып туруп хулигандык кылат экен, терроризм кылат экен. Биз дагы жөн жүрбөй атпайбыз да, туурабы? Мен борбордук азия жалпы сүйлөп атам. Ушул борбордук азиянын бирок ичинен именно орусча айтканда более менее порядочный уже Кыргызстандан баргандар. Ошон үчүн мындай бир кызуугандуулукка эметпей, салкынкандуулук болуп эмоцияга жол бербей, мыйзамдын негизинде аларды диалогко тартып душман көрбөй, эми бир эки адам сүйлөй берсе сүйлөгөндүр, бирок бир жаман жери мына азыр эмеси дагы Слуцкий деген, билесиз да, ЛДПРдин эменин ордундагы жаңы келген лидери Слуцкий айтып атат, азыр эми жаңы дагы бир мыйзам долбоорун киргизип атат. Ал айтат, ушу борбордук азиядан келгендер өзү бойдок келсин дейт, үй бүлөсүн албасын, балдарын албасын, аялын алып бойдок келсин, анан определенный убакытта иштеп кайра чыгып кетсин деп. Эми бул эмне деген? Бул адамдын укугун твердо менен тепселенип атат Россия тараптан, туурабы? Мына ушул жанагы, бирок ал Слуцкийдин анысы өтпөйт. Борбордогу госдумада депутаттар, күчтүү депутаттар Путин ага менимче даже өткөргөндө да кол койбойт, бирок ошонун өзү кол көрсөтүп атпайбы? Мына биздин азыр мигранттарыбызды аябай нааразы кылып атат. Мына биздин үй бүлөдө эле эки адам бар мисалы, башкалар ошолордун баардыгы нааразы кылып атат да, жакшы эмес да. Мына ушундай саясатчылар бар да, бузукулук кылган, атайын башка өлкөнү жек көргөзгөн. Раматлык ЛДПР тууралуу тилкесинде кандай сөздөрдү айтчу эле, борбордук азия Казакстан менен Кыргызстан жөнүндө кандай туура эмес сөздөрдү? Эми анын ордуна келгенде адам дагы ушинтип атат. Эми бирок эми Кыргызстанда да мындай адамдар бар. Ошон үчүн биз ушундай адамдардын сөзүн укпай
анан сыкардагы жакында бир келип атат да, ошо атайын чакыруу менен гана барып бияка барганга барыш керек да, чакыруу болбосо бара албайт. Чакыруу менен барып 3 ай, 3 жылбы, 1 жылбы, 2 жыл иштеп, анан чакыруу бүткөндөн кийин кайра бияка келиш керек. Мына ушул аябай жетип атпайбы? Мына ушул ушуну талкуулайлы дегенбиз да биз, чакырып алып. Анан эми жээ өздөрү ушундай иштерди уюштура албайт биздин мындайча айтканда министрликтер, миграция министрлиги. Же уюштуралы деп демилге көтөрүп, мен 6 жолу бардым. Ушул министрлик 6 жолу бардым. Улуу башы менен айланайын айланайын дарай бир мамлекет иштеп койбу, миграция маселеси бизди багып атат миграция десем, булар өзүлөрүн айтты, мен силер келечегиңер кеңчи кыздарсыңар, министрге да айттым, замы Дарманкуловко да айттым, муну бирок мындай иштегендер болду, бул мамлекеттин тагдыры, силер президентти подвод деп айттым. Анан эми билем алар кандай иштешет. Биздин советтер союзу убагында, союз убагында анан комсомолду иштедим мен, анан эми ушундай дагы бир мындай билбейм, аябай кайдыгер болуп атат. Мен ал мит мына биздин тышкы иштер министрлиги ошол заманда мамам сурап атышат, байке баягыңызды качан уюштурасыз, эртерээк уюштурбайсызбы? Вот ошол мен ошол форумду өткөргөнгө неменден мурда консулубуз бар го, Жолдошбеков деген Манас деген баягы кармалган билесиз, баягы үй бүлөсүн кармады, ошол айткан, мен Фадеевке кирер деп сумагым ушул бир форум бир жыйналыш өткөрсөңүз жакшы болот эле деп ушуну сунуш кылыңыз деп, анан мен ошол Манас Жолдошбеков айткан негизинде сунуш кылып, анан форум өткөрүп боюнча чечим келгенбиз да. Анан эми ошондой сүйлөшүп алып, ал бийлик өкүлү мага сунуш кылып, анан мен бияка келип аны айтсам, анан макулдашып келсем кайра болбой атсам, мен таң калам да, эми биз коомчулук жардам берели деп атабыз да, биз эми бийликти иштебеген менен, кээде мен өзүмдүн пикиримди айтып коет экенмин, кээ правачыларды колдойм, башка кылам, алардын ою менен болбойм, кээде кээде мактай жерде мактайм, туура эмес жерде туура эмес айтам, анан өздөрүнүн иши эмес болсо дегенде өткөрбөй коюш керек, сөзсүз түрдө эле өздөрү жактагандарын өткөрүш керек. Бул да туура, биз Кыргызстандын жараныбыз, не только жараны, мен Кыргызстандын эгемендүүлүгүн баштап келген адамдардын биримин. Анан ошон үчүн бул бүгүнкү көтөргөн миграция маселеси боюнча көтөргөнүңөр аябай зор. Муну биз жалпы улуттук жыйын кылып талкуулашыбыз керек, улуттук жыйын кылып талкуулашыбыз керек. Анан сиз айтып кетпедиңиз, могул Сахаров борборунда дагы ушундай, анан бул жерде бир канча нерсе бар экен да, бир канча биринчиден аларды мыйзамсыз кармоо, алардын жеке мүлкүнө ошол жанагы интервьюларда чыгып жүрөт, алардын акчасынан бери тартып алуу боюнча, андан кийин кээ бир боюнда бар аялдарды кармап отуруу боюнча, ошол эле учурда укук бузуулардан сырткары Кыргызстандын Орусиядагы элчилигин дагы мындай бир кайдыгер мамилеси жөнүндө да айтыштыр ошол мигранттар, эч качан келип мындай чынында кызыгып сурашпайт депчи. Себеби дегенде биз күн көрүп атабыз да, элчилик эч кандай эч кимдин мындай бир эч кимге күнөө койгон жок, баарыбыз абалыбыз жакшы эле деп ушундай эле сөздөр менен, жалпы сөздөр менен айтып атат да. Ушул нерседе кандай иш, кандай жүргүзүлүш керек болчу? Элчилик катары азыркы күндө мындай оор абалда, мигранттардын абалы оор болуп турганда кандай иш жүргүзүш керек болчу? Элчиликти да бир жактуу каралаганда болбойт, элчилик өзүнүн күчүнө жараша аракетин көрүп атат, аракетин көрүп атат. Анткени алар да барып атат Сахаров, анан элчиликтен тышкары да өкүлчүлүк бар, ушу миграция министрлигинин алдында өкүлчүлүк бар атайын, ошо Москвада. Антаякта атайын бекитилген жигит бар, Жандарбек деген, ал аябай күчтүү, аны менен жолуктум. Ал улам эле маттезегин кургатпай ошо Сахарова барып маселени көтөрүп чырылдап, ошол жанагы бияктагы жетекчилик эмесин аткарып жүргөн жигиттердин бири. Анан элчиликтөрү дагы аякка барып атат, ошол эле мисалы Манас Жолдошбеков жана башкалар. Элчилик дагы, мен аны бир жактуу эле баягы барбай эле жамандабаш керек да, элчилик дагы көп иштер жасап атат, а бирок алардын иши жетише албайт да, единица аз эле жетише албайт. Анткени поток аябай күчтүү, тем более пробка ситиден кийин, окуядан кийин баягы өзүңүз билесиз да, метронун жанына автобус кармап коет, метродон чыккан кара чашылардын баарын камап коюп эле апарып тыгып атпайбы? Анан жетише албайт да. Бизден эле жарандар азыр 400 жаран кармап атат дейт, сиздин маалыматыңыз кандай? Бирок менин алган маалыматтар боюнча акыркы 400 ашуун жаран бар. Эми 400 деген адам деген чоң да, анын үй бүлөсү бар, бала бакарасы бар, ата энеси бар, бияка күтүп атат, уруп туугандары бар, аналардын укугу да бар да, туурабы? Анан ошонун баарына жалгыз өкүлчүлүктүн өкүлдөрү же бир посол кантип жетишет?
Çünkü bu bir anan ikinci ağı bırak duraydasın. İlkçilik de şu meseleyi çığırında götürmüş gerek. Boncuk kaçmış gerek. Çığırında götürmüş gerek. Meseleyi ait duruş gerek. Mesela ben ağa Ali Tükşen bunu işte atkanda fasa bu. İşte al meselenin ulanan yolu, diasporalarının yolu, jetekçiliklerinin yolu, yerlerinin yolu, bana yolcuların bardan, presleden gurgızı, meselenin açık koyu. Şunday bir bol şeylerden. Anam niye barsam, iki yolu barsam, elçi yok. Kaydetsen, Palas'ta gülür, ama Bişkek'te gülür, şurada kalıp koş. İki yolu elçi de burada kalır şimdi. Azar kıvarganın bin bol olmadı diye. Ama şu çağın bol cüge, salı, şu dönem Moskova'ya elçi, Rusya'ya elçi olarak, bu Kırgızistan'ın çınırı patriotu. Yalnızca Orus bilim bilen adam da olmuş gerek hazırdı. Orus bana Hı. çınırı patriotu, belgülü, vardık cevabı el, olduğun. Meselenin çiçe alan diyelim de avtoriteti var. Bardık meselenin ve gözcekten aranıp o iş gerekti. Anneme bir kızmaktan düşüp alandık, bank bir kapattık. Bolot dedi, al oldu, al bol oldu, ben bildim. Muşuk tipi birilerde kızmak için bardık bortlu oldu. Koya turan hareketlikleri cüzdüse uğramayız. Mesela ileri kandes sonunda elçilerde var mı mesela? Belli elçilerimizde işte geçişler mesela. Buna tarihi işte ceza geçti. Şöyle, şu adamlar, mesela şu adamlar kandaya kandaya, buna şu adamlar, azra yoktu, vardı. Yaş bolsa da. Kırgızistan'ın Rusya Federasyonu yetişip, böyle düğüne bir adamıyız. Öte çok tacrübalı olur. Vardı mesela bilgin adamlardı, göz tepki adamlardı, o iş verip. Bana niye de o şu doğup duruş gibi, o şu yetişim, o şu işengen adam olsun dedi. Anam bu adamda düğüne böyle bir kızmaktağda pay, mamleri var, siyahtı olak benim gözüm, hazırda bir Şehitlerde Rusya'nın yetişimler boş durdu. Ben kaçadan gitti, boş durdu. Azı dinde koyardan yürüyen koysa ben akıl kıymesini de kaldım. Bırak özü bu yakışı mesle. Bunda kadırga bunda mamleler olarak oldu. Ana ayrıca Rusya'da Kırıl Respublikası'nın yarım ölçü olan adam bu öte külçü o yakında. Hatta Rusya'da en yakın olan bizde mamleket bu Rusya'da. Bu kadar da mani verişke. Bizim birlikte öte katı getiriyor. Şu masaya göre. Kadır masaya göre. Анан азыр сиз буга чейин айтканда эле жанагы Орусия батыштан болгон санкциялардан улам, согуштан улам азыркы мындайча айтканда Борбор Азияга болгон алардын муктаждыгы күчөп атат да, Борбор Азия Азия мамлекеттерине болгон. Анан биз билебиз буга чейин ошол жанагы Орусия менен Кыргызстан ортосунда кайсы бир саясий чечимдердин кабыл алышында бул миграция маселеси мындай бир рычаг катары колдонулган, саясий рычаг катары. Ак Үйгө силер орус тилине бирдеме дей турган болсоңор биз силердин мигранттарыңарды жиберип салабыз деген сыяктуучу. Азыркы ушундай геосаясий абал өзгөргөн учурда мигранттардын укугу жөнүндөгү диалог кандай түрдө түзүлүш керек? Кыргызстан кантип өзүнүн мындай укуктарын коргогонго, мүмкүн ошону кайра өздөрү рычаг катары колдонгонго бир мүмкүнчүлүгү барбы? Мисалы, өзіңіз білесіз, мына қырғыз тілі мемлекеттік тіл болса, мына ресми тіл болады, так туралы. Шо орыстардың, шо Россияның, шо орыс тілді мемлекеттердің, шо алардың құқықтарын өтін үшін, Путинмен өтін үшін болдық. Біз орыс тілін ресми тілде сақтап тұрамыз. Мысалы, башқа өлкелерден де емес, орыс тілін тіл қатар есептеледі. Русофобия күчөп атат. Мына биз ошону эсептеп турабыз. Андан тышкары Россиянын президенти, мына Россия мамлекети өзгөчөлөнүп, мындай огурчаланып, дүйнөдөн бөлүнүп калганда эң биринчи колду биз сунуп атабыз. Мына биздин президент улам-улам барып атат, кыйын учурларда колдоп атат. Премьерибиз да Атасиев Мураттай барып атат. Кыйын учурларда биз туруп берип атабыз да. Анан ушундай кезде биздин мамлекет дагы өзүнүн талаптарын коюш керек деп. Россия өзү тараптарын коюш. Аякча эң биринчи мигранттардын укугу боюнча. Мына биздин мигранттарды азыр тажиктер террор кылса, тажик өкүлдөрү деп 4 киши. Анан биздин кандай тийиш? Биздин балдар террор кылган жок. Наоборот, биздин 15 жаштагы балдарыбыз күчтөгөн бала адамдарды бошотуп жүрбөйбү, туурабы? Анан жана ошон үчүн биз кайра наоборот бошотуп атпайбызбы же жардам берип атпайбызбы? Анан ошон үчүн орустарга да Россиянын жетекчилигине дагы биздин мамлекет башчыбыз катуу талаптар коюш керек. Урматтуу Владимир Владимирович, урматтуу премьер-министр, урматтуу спикер,
bizleri kıyın uçunda oturup veriyorlar. Ama yine karşı olanlarına bizler menen cemaatli olsa da turup veriyorlar. Bunlar da daha kırk kısa için diğer tavarlarına sanksiya koyduk. Bırak mı düşünüyorsunuz? Diğer firmalarına sanksiya vurup sanksiyanı buzu atar. Diğer firmalarına işi toplatır. No. Bir mülkü sanksiya verir. O şu o cemaatli olsa karavastan kolda da silerdi. Ha, bizde bizim migrantlar da kolda da var. Alardım da uzun tebeli öyle. Saraya var dedi ki Sakarova'da 400'den 1000'den adamlar da karmak yatmalı. Bir masaya mı koyuş gerek? Bizde mi? Bizde var. Zapad doğu. Başkası yaptı bizde. Ukrayna olsak da başkaları yaptı öbürü. Zapad doğu. O şu an sanksiyasını emet alacak da olur. Sizler onlara barbağla deyip katı talat var. Koyuş gerek de bizim anlamda. Anam olmayı. Diyalogları döküyorum. Birinci de talat koyuş gerek. Katı talat var. Koyuş gerek. Peki diyalogları alan çıkıyor. Gelinle söylüyor. Kim ne mesele? Biz de ne getirdik? Siz de ne mi? Ondan burada gençlikleri getiriyor adası var. Aytık mı bizden getirdik? Bizden de sizler yardır atarsın. Ki bizden de sizler öldür atarsın. Diye masayla katı koyuş gelin. Kavurgadan koyuş gelin masayla. Kavurgadan koyuş gelin. Oşundan masayla çeşitler. Mesela Mamat Alma, Ayvalayıp, Çekera masayla Özbekler bir post tutasa. Ya tam Özbekler post tutasa. Ama ya da Tacikler post Özbekler. Aylaştan onlar açmadı. Fakat yakta yerleri çıkmadı. Gitti. Doktor, yakın açmaya da kırmızı. Buna uşundayım hamile konuşuyor. Uşunda gana, eğer de bizde güç olsa, bizde polis olsa, bizde birlik çınırı birlik olsa, ana Oruslar bizim nesil dışı. Hatta Oruslar bulup, bir yakta göz karanlığı vardı bir yakta. Bravo. Buna Rasiski bazası durat bir yakta. Oruç bilgi işte vatan. Kançalığa nişkan asışta vatan bu devre. Pasolistu var bu yakta. Bravo. Kançalığa milyon konuş kullanan 700 bin geçik Oruslar yaşa bu devre. Kançalığa işkanlarım var işte vatan bu devre. Zavod fabrik işte vatan. Orus bilgim, Sovyansko üniversite işte vatan. Büyük varlık şartları tüzü beri vatavuz. Var, Oruslar'a. Anam biz, anam. Ama biz de atlattık o bilgende yürüyen şimdi. Kaçalık balta eme gayretli olsa bayağı. Çok çok iyi sıkası ciri gerekiyor. Balta gayretli olsun. Şunda işte. Şunda talaplarda boyuşuz gerekiyor. Bir günü hiç bayağı. Günü hiç bayağı. Migrantların barına sağ vatan, kama vatan, başka vatan. Bir günü hiç bayağı. Gayretli bayağı. İkincisi şunda bir forumda mutluyoruz. Sülüşökte o son forumda mutluyoruz. Ben öyle mi? Cıldız Asgari Bey'den kolotu öyle karşı olgun yok. Eğer de birlik ayıp bağında, Cogorcak ayıp bağında, alışım akıllı olmalı. Nasıl birlikten özgün emesi, kalosu bu verdi. Cogorcak'ta birlikten kalosu yok. Koyuşta forum bitmüründe kalosu yok. Hani ne kılış kere? Benim fikrimi sorar mısın? Ben ayıp bağında. Olur. Bırak burada bir hazırlık bir tısında öyle bir caman dediğinden açmış. Aslında birlikte ayıp öyle tavsiye. Bu bir şey. Zavata, Rahmat, bu grup meselelerin çeşi vatan, sosyal meselelerin çeşi vatan, ömrü çeşi bile var, grup meseleler çeşi vatan, proyekter yürü vatan, el için işte vatan. Bu grup degen, migrantların meselesi de çok mesele var. Bu kumtörü açık veriyor vatan. Kumtörü bunlar, göz üstü aldık. Migrantların meselesinde de hakikaten çeşi edildi. Hazır bu, Migrasya Ministerliği hazır. Da oyu yok mu? Açık aydık var. Ben alır mıyım? Ulan ulan bara atıyorum. 6-7 yol var ki. Yol oldu. Биздин окуучуларга чыгып бараттыр. Акыркы суроо ошол мисалы айрыкча Кыргыз Республикасынын мыйзамдары боюнча дагы башка өлкөнүн мындай согушунда катышуу наемничество деп коебуз, бул ошолордун баары кылмыш болуп эсептелинет. Буга чейин мындай кылмыш жоопкерчилигине тартылган дагы кишилер болуп келди. Ушундай окуяларда Кыргызстандын жарандары Россияда, эгер аларды кармап ошол согушка жиберүү аракеттери болсо кандай кадамдарды алышы керек? Кандай кадамдар Yani алыш керек? o bayattı Allah. Kısası bayağı bizden baldardı soğuşta tarttığı meselesi sorat aslında. Эгер ошондой болгондо кыргыз жарандары кандай кадамдарга барышы керек? Birinciden Kırgız yaranı bulsa, Rusya'nın yaranı yok bulsa, hiç kim tartalmaydı. Mizam ağacı olurdu. Bu bir. Alanından çıkarı, yerler aralık standartına, deklarası, adam hukukların deklarasyası var, bizim konstitüsyon var. Bunların negizinde dahi, alardı al adamlardan kalosu yok. Soğuşku tarttan rakısı yok. Anan bir zaman geri o şol diye bir cerandan özümüz bilesi de 3 2 3 4 4 sot doldu. Cerandan özü kontrakt getirip koyar. Bravo. Kontrakt getirip soğuşup anan bir yaka gelse al öngörün üstü durmuyor bu bir yaka gelse bisikle sot doldu.
Бизге сотушта анан ал бак качып кайра толуп келип кетти. Кайра Россияга качып кетти. Башкаруу чарасын өзгөртүп койсо. Ошон үчүн биз дагы алданып калган, мисалы 10-15 жылга кесилген жарандар. Ага келип айтып атат алар Россиянын келип күчтөрү. 15 жыл 10 жылга отургандан көрө дагы согуш кубап келди. Ал баягы эмне болот? А айласта макул болот да. Анан барды согушту өлгөн жок аман келди. Эми биз ошону биз мындай ал жаранда түшүнөбүз да. Айласыдан барган жок да, ал бакышты мажбур кылды, шантаж кылды да, туурабы? Анан ошондо биз түштүн менен мамиле кылып алып, биз аны өлгөн үстү көмө кылып, еще биз бияка соттоп атабыз. Мына мен Питерге барганда, Питердин кыргыз жарандары, диаспоралары мага айтты, кыргыз билими айта барабыз, бул туура эмес. Өлгөн үстү көмө кылбайлы, алар айласыдан кетип атат аякка. Потому что 15 жыл аякка отургандан көрө бир барып билейин жок дегенде чыгарып атса, тем более бошотуп атса. Мен үйүмө эртерээк барайын, 10 жыл отого жатабы дейт да. Ошон үчүн биз дагы кыргыздар дагы, Кыргызстандын бийлиги дагы, кыргыз укук коргоо органдары, сот органдары да биз түшүнүү менен мамиле кылышыбыз керек. Жарандардын абалын түшүнүш керек. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн негизи Орусиядагы мигранттарга каршы атмосферанын жогорулашы боюнча негизи эле бул Орусиядагы мигранттарга каршы мыйзамдардын кабыл алынышы, алардын укуктарын бузулушу, согушка тартуу аракеттери жөнүндө сөз кылдык. Негизи бул канчалык адам укуктарын, мамлекеттер аралык мыйзамдардын, келишимдердин туура келет, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы, Борбор Азиядагы адам укуктары боюнча конгрессинин координатору Турсунбек акын болду. Турсунбек мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтуркан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.